Урматтуу мекендештер, баарыңыздарга маалым, үстүбүздөгү жылдын 17-ноябрында Кыргызстандын жалпы жергиликтүү кеңештерине депутаттарды шайлоо болот. Административдик аймактык реформага байланыштуу жергиликтүү кеңештер таркатылып, жаңы шайлоо дайындалганын билесиздер. Реформага чейин 32 шаардык кеңеш, 452 айылдык кеңеш, жалпысынан 484 жергиликтүү кеңеш болгон болсо, реформадан кийин 33 шаардык кеңеш жана 231 айылдык кеңеш, жалпысынан 264 жергиликтүү кеңеш түзүлүп, дээрлик жергиликтүү кеңештер 59%га кыскарды. Буга жараша мандаттардын да саны азайды. Мына ушул шайлоо өнөктүгүнө үгүт иштери эртең 17-октябрда башталмакчы. Кымбаттуу кыргызстандыктар, административдик аймактык реформанын өзү бир топ өзгөрүүлөрдү алып келет. Мындан улам бул жолу жергиликтүү кеңештерге шайлоо өтө маанилүү иш чара экенин баса белгилеймин. Деги эле жергиликтүү шайлоо болобу же Жогорку Кеңешке шайлоо болобу, айтор баардык шайлоолор элибиздин жана өлкөбүздүн 5 жылдык тагдырына түздөн түз таасир этет. 5 жыл аралыгында жергиликтүү тургундардын турмуш тиричилигин жакшыртуу жана өлкөнүн өнүгүшүн камсыз кылуу дал ушул силер өзүңөр тандаган өкүлдөргө байланыштуу болот. Биз «аймак өнүксө, өлкө өнүгөт» деп келебиз. Мына ушул аймактардын алдыга жылышында кесипкөй адистердин, креативдүү жарандардын, демилгелүү жаштардын жана мекенчил атуулдардан тандалып чыккан депутаттардын орду өзгөчө экенин унутпайлык. Мына ушундай жарандар шайланса, аймактарды, айыл жерлерин алдыга сүрөшөт, элдин тилегин орундатууга жан үрөйт. Алар өздөрүнүн биографиясы, кадыр баркы же жеке кызыкчылыгы үчүн келбестен, ошол аймактын, ошол шаардын талылуу, өнүкпөй жаткан жерлерин айтат, аларды чечүүнүн жолдорун издейт, бюджеттик каражатты сарамжалдуу, көйгөйлүү маселелердин чечилишине жумшоого добуш беришет. Ар бир тыйындын аркасынан түшүп, анын максаттуу иштетилишин көзөмөлдөйт. Урматтуу мекендештер, биз жаңы Кыргызстанды курууга бет алдык деп ар дайым айтып келем. Бет алган жолубуз оңой эмес. Ары татаал мезгилде, ары кыйын учурда өлкөбүздү өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошолу деген бийик жоопкерчиликти мойнубузга алып жатабыз. Мамлекеттин өнүгүшү жергиликтүү аймактардын өнүгүшүнөн башталат. Мына ошондуктан жергиликтүү кеңеш деп көңүл бурбай койбойлу, кайдыгер карабайлы. Аймактардын өнүгүшү менен мамлекет күчтөнө тургандыгын эсибизден чыгарбай, жергиликтүү кеңештерге депутаттарды шайлоого активдүү катышып бериңиздер. Талапкерлердин ичинен татыктуусун тандоо да оңой иш эмес. Талапкерлердин арасында кызыл тилин жанган, убаданы укмуштай берген, акчасы менен арбай тургандар, бирок аймактын, шаардын жүгүн тартууга акылы, билими, тажрыйбасы жетпегендер дагы жок эмес. Ушундай депутаттарды шайлап алып, анан 5 жыл бою өкүнүп калбаңыздар. Мектеп, бала бакча, жолдорду жана башка баардык социалдык объектилерди мына мамлекет куруп беребиз. Эч бир талапкер же депутат өз чөнтөгүнөн жасай албайт. Депутаттар жергиликтүү аймактардын же шаарлардын элден чогулган бюджетин бекитип беришет жана кандайдыр бир маселелерде макулдугун берет же баш тартат. Бийликке айрымдар сын пикирлерди айтып келишет. Албетте, ал сындар конструктивдүү болсо жакшы, пайдасы гана тиет. Бирок бийликке курулай доома тартып, элге болсо асмандагы айды алып берем дегендер да бар. Иш жүзүнө келгенде кандай экенин көрүп эле жүрөбүз. Жер жерлерде өз уул кыздарыңардан талапкерлердин дараметин жакшы билесиздер. Кол ийрисине тартат болбой, татыктууларын шайлаңыздар. Азыр дүйнө ыкчам өзгөрүп жаткан маалда өнүгүү үчүн ар бир күнүбүз, керек болсо ар бир саатыбыз маанилүү. Мына ошондуктан эл үчүн, өлкө үчүн күйө турган, чындап иштей турган, калың элдин элегинен өткөн эр азаматтарды тандаңыздар. Айрыкча жүрөгүндө «мекенимди өнүктүрөм» деген жалындуу, алысты көрө билген тажрыйбалуу жаштарды колдоңуздар. Мен ушул жерден баса белгилеп айтып коеюн: шайлоо өнөктүгүнө бийлик кийлигишпейт. Бийлик шайлоого да, башкасына да кийлигишкен мезгил, кайсы бир талапкерлерди сүрөмөлөп, кайсы бирин өгөйлөгөн заман артта калды. Кимде ким шайлоого киришип, кайсы бир талапкерди сүрөмөлөгөн мамлекеттик кызматкер аныкталып калса, анда катуу жазага тартылышат. Биз укуктук талаадагы мамлекетте жашап жатабыз, ошону унутпаңыздар. Баары мыйзам чегинде болушуна шарт түзүп беребиз. Калың элдин тандоосунан татыктуу өткөн, таза шайланып келген депутат гана элге кызмат кылышы керек. Мындан башкача болушу мүмкүн эмес, болбойт дагы. Дагы бир маанилүү жагдай: 17-ноябрда шайланып келген жергиликтүү кеңештердин депутаттары алдыда боло турган элдик курултайдын жер жерлерден келе турган делегаттарын шайлашат. Демек, аймактагылардын көйгөйлөрүн курултайга алып чыгууда жергиликтүү кеңештердин депутаттарынын ролу маанилүү болот. Элдик курултай, өзүңүздөр билгендей, ачык айкын түз эфирде өтөт. Анан буга чейинки тажрыйба көрсөткөндөй, курултай бүткөн соң тигил маселе көтөрүлдү, бул маселе көтөрүлгөн жок деп талкуулап жатып калабыз. Келиңиздер, азыртадан эле бул маселелердин алдын алыңыздар. Элдик курултайга татыктуу делегаттарды тандап берүүдө жөндөмдүү жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлаңыздар. Алар шайлаган делегаттар өз кезегинде курултайда силер үчүн орчундуу делген маселелерди көтөрүп чыгышсын. Демократия, сөз эркиндиги деп ооз толтура көп сүйлөйбүз. Демократиянын, сөз эркиндигинин пайдубалы дал ушул сыяктуу шайлоолордо түптөлөт. Мамлекеттин, өзүңүздөрдүн жана балдарыңыздардын келечегине кайдыгер болбоңуздар. 2026-жылы өлкөбүздө Жогорку Кеңештин депутаттарына шайлоо өтсө, андан кийин аз убакыт өтпөй эле президенттик шайлоо өтөт. Азыркы жергиликтүү кеңештердин шайлоосуна дагы, кийинки ошол шайлоолорго дагы активдүү катышып бериңиздер. Урматтуу кыргызстандыктар, мекенибиздин алдында атуулдук ар намыс милдетиңер катары шайлоого келип, татыктуу талапкерлерди тандап бериңиздер. 5 жылда бир жолу шайлоого келип, болгону жарым сааттык убактыңыздарды коротот экенсиздер. Ошол убактыңыздарды аябаңыздар, анткени 5 жыл бою өзүңүздөрдүн аймактардын, шаарлардын тагдырлары дал ушул депутаттар аркылуу чечилет. Ошондуктан милдеттүү түрдө ар бир шайлоого катышканды унутпаңыздар. Келиңиздер, өзгөрүүлөрдү ар ким өзүбүздөн баштайлы.